Мусулманды урматтоо 17. Абдулла бин Амр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тозокту айтып жатып мындай деди: Татаал мүнөздүү, бой көтөрүп жүргөн, текебер, мал дүйнөнүн артынан сая кууган, сараң, башкача айтканда, кайырчыга садака бербеген адамдар тозоклар. Ал эми бейиш ээлери алсыздар, башкача айтканда, адамдар менен жумшак мамиле кылгандар менен кордолгондор. Абдулла бин Амр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тозокту айтып жатып мындай деди: Татаал мүнөздүү, бой көтөрүп жүргөн, текебер, мал дүйнөнүн артынан сая кууган, сараң, башкача айтканда, кайырчыга садака бербеген адамдар тозоклар. Ал эми бейиш ээлери алсыздар, башкача айтканда, адамдар менен жумшак мамиле кылгандар менен кордолгондор. Абдулла бин Амр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тозокту айтып жатып мындай деди: Татаал мүнөздүү, бой көтөрүп жүргөн, текебер, мал дүйнөнүн артынан сая кууган, сараң, башкача айтканда, кайырчыга садака бербеген адамдар тозоклар. Ал эми бейиш ээлери алсыздар, башкача айтканда, адамдар менен жумшак мамиле кылгандар менен кордолгондор. Ахмад.